Бар, ару. Үч, төрт. Райым агабыз жаш өсүп келе жаткан спортчуларга көп көп жардам берип турат. Райым агабызга терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин ушул тоолуу аймакта ушундай футболдук аянтчанын курулуп калышы бул Папандын эли үчүн чоң сыймык, билген адамга. Биз Исмаил ата фондуна кайрылганбыз, ушул жерге айылда футбол аянтчасы куруп бергиле деп. Ошондуктан биздин сөзүбүздү жерде калтырбай, Исмаил ата фонду ушул жерге кооз кылып туруп, ушул жерге мини футбол аянтчасы куруп беришти. Достук жүдө күчөйдү, эл биримдүү болду. Ушу балага, Райымбек Исмаиловичке тургундары атынан өтө ыраазычылыгыбыз өтө катуу. Кандай вопрос менен барсаңыз, жок дебейт. Матраим фонду тарабынан волейбол газону, спорт аянтчаларын, анан волейбол аянтчаларын куруп бергендигине биз Матраим фондуна өтө терең ыраазыбыз. Мына жерде балдарыбыз спорт менен алек, жакшы иштер болуп атат. Учурда ушул Исмаил ата фонду курган мини площадка курулгандан бери, 2015-жылы курулган болсо, ошол эле жылы биздин айылдын ушу жаштары футбол командасы баш байгени жеңип, 30 000 сомдук утушка ээ болду. Матраимов Райымбек Исмаиловичтин жардамдары менен, кыскасы, баардык жардамдары менен айылыбызга заманбап мына силер көрүп турган муниципалдык площадка түштү. Ушул жерде балдарыбыз азыр эч жака барбастан, башка айылдарга барып кыйналбастан ушул жерде ойношуп атат. Биз азыр ушу Кайрат айылындагы жаңы курулган мектептин жанында турабыз. Исмаил ата фондунун жардамы менен өзүбүздүн депутатыбыз Матраимов Искендер жана акимибиз Тилекбек Исмаиловичтин, ушулардын жакындан жардамы менен ушул аянтча курулду. Исмаил ата фондуна кайрылып барганыбызда бизди Райым Матраимов кабыл алып, бизди ушул жакшынакай ушундай поляны куруп берген да бизге. Анан мына көрүп турасыңар, мынабу площадканы ушуну баштап, ушу бүтүрүп берди. Бирок чыгымдардын баардыгы ошо өзүнүн фондунан болду. Ушул спорт площадка ачылгандан бери ушул айылдын, Ак-Таш айылынын жаштары күнүгө ушул жерде спорттук оюндарды, футболдорду, мини футболдорду, мелдештерди өткөрүп, заниматься этип атышат. Райымбек Исмаиловичке биз чоңдон чоң ыраазычылык айтабыз. Ушул спорт аянтчасын куруп бергени үчүн. Спорт аянтчасында баардык мүмкүнчүлүк абдан зор. Ошо биз Матраимовке өтө чоң ыраазычылык билдиребиз, Райымга. Иштеринде ушундай бир ийгилик каалайбыз. Өтө көп бизге жардамдары тийип атат.